Алло, салам алейкум. Уалейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Сизди өнүңүздө угуп турганымдан аябай кубанычтамын. Кудайга миң мертебе шүгүр айтам. Рахмат, бир тууганым. Мен суроомду айтча. Мен Москвадан звонок кылам сизге. Кош келдиңиз. Сизди жооп бергичеңиз трубканы коюп отурсам болор эми менде. Болот, болот, болот. Мен ишимде өткөнкү жаз айларында былтыркы айтылдым. 5 вакыт намаз окута билем ишимде. Управляющимден уруксат алып. Анан уже кыш келип суук түшө баштагандан кийин иш көбөйүп анан ишимден калып калтасын. Сен намазыңды бүткүчө бияктагы медсестралар сенин ишиңди кылат экен деп. Намазыма каршы болуштулар, жалп кылыштырлар да. Ошентип намазымдан калтырдым. Азыр эми эртең менен кисини окутам анан кечкисини. Ошол кылганым туурабы эми? Сиз мындай кылсаңызчы, кечинди дегенде шам менен куптан эртең менен багымдат окуп атасыз да? Жок, багымдат менен куптан деле окуп атам. Сиз мындай кылсаңыз, мисалы үчүн ошол жумуш кылып атканда бир 5 мүнөткө бир даратканага барган мүмкүнчүлүгүңүз бар да? Ооба. Ошондо сиз мындай кылыңыз, намазды сүннөт намаздарын окубаңыз сиз. Зикир тартпаңыз, парызды гана окуңуз, дароочу. Парызды гана, мисалы үчүн 5нин 4 рекет парызы, асырдын 4 рекет парызы, шамдын 3 рекет парызы болду. Ошону дароо дароо окуңуз, анан зикирлерин кылбастан ассаламу алейкум деген жака салам берип, дароо чыгып ишти кайра кыла бериңиз. Зикирлерди басып жүрүп кыла бересиз. Ошонсеңиз болобу? Дубаны дагы кылбай эле. Дубаны басып жүрүп жүрөктү менен кыла бересиз. Ал эми багындат менен куптанды каалашыңча созо бересиз. Макулбу? Тигилер парызды гана окуңуз бир тууганым э? Ошентип меники көп окуганым үчүн 40 мүнөт 30 мүнөт кайтат. Ой, андай болбойт. Кой, антип сен тарабай окуп атасыңбы? Жок, ошо 5 мүнөттө бүтүрө турган кыл. Парздарын окуй бер, а калганды сүннөттөрдү базар күндөрү, дем алыш күндөрү окуйсуң, мейлиби? Хорошо. Парзды калтырган. Да. Ошентип ошол маалда уже узун кийип, хиджаб кийишке эме даярданып аттым эле да, узун кийип жолду салып аттым. Дагы да каршы болуш десем, кандайдыр бир группаларга кошулуп атасыңбы деп менден подозрение кылып калыштылар. Анан дагы юбкамды дагы чечтим, жолку дагы чечтим, ошентип. Жок, кечепчик кийип жүрүңүз, мойнуңузга жанагыдай жакасы узунураак кийсеңиз мойнуңуз көрүнбөйт, анан кулагыңыз көрүнбөйт. Чепчик менен же шого-шого менен жаап алсаңыз дагы болот, этегинен кененирээк шим кийип, тизеден төмөнүрөөк көйнөк кийсеңиз дагы болот. Сөзсүз түрдө жер чыгып алган юбка кийиш шарт эмес. Бир тууганым, адамдарды чочутпаңыз, өзүңүзгө зыян келбесин жана ибадатты калтырбаңыз. Майли, жең узун кийиңиз, бактылуу болуңуз. Рахмат, кең болуңуз. Аллах ыраазы болсун. Ушундай кыздарыбыз бар. Демек дагы деле Курманжандар, Айчөйрө кайникелер өлгөн жери жок. Демек дагы деле мынакей Зураган апабыздай, башка апабыздай, Уркуяда эжебиздей адамдар бар деген сөз. Туура, ар ким өз доорунда туура эмес болуп кетти. Уркуя эжебиз өзүнүн учурунда кайраттуу аял катары белгилүү, бирок туура эмес багытка түшүп кеткен, оол динге каршы чыгып кетип, башка болду. Бирок мындай кайрат маселесине келгенде чындап эле биздин кайраттуу кыздарыбыз бар экендигинен биз сүйүнөлүк, урматтуу бир туугандар. Thank you.